Кудай мен ырчы болсом экен депчи. Эмне мынча капкарасың дегендеринчи. Же бул дүйнө жалаң сулуулар үчүн же эмне боюзун аппактар үчүн бекен мисалы да. Мен аябай катуу стресске, депрессияга кабылдым. Мындай жан дүйнөм тынчасам, ичимде бир кичинекей гүлзада ыйлай берет да, ыйлай берет. Этно стилдеги образыңызды кантип жараттыңыз? Мен биринчи турмушумда мисалы атасы мисалы баласынан кабар алган жок таптакыр. Эркектер аял менен ажырашкандан кийин балдар менен да ажырашып кетет экен да. Бирок баланын күнөөсү жок да. Балаңыздын ошондой өксүгүн эмне менен толтура алдыңыз? Манан турмуштун соккусун да көрдүк, ачуусун да көрдүк, таттуусун да көрдүк. Жолдошуңа деле түшүндүрө албай каласың, ал айтышы мүмкүн баары эле жакшы го, эмне болуп атасың депчи. Кээде ыйлайт элем ушинтип кыргыз болуп калганыма сыймыктанчы. Жалпыңыздарга салам, урматтуу көрүүчүлөр. Бүгүн биздин маегибиздин коногу Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти, кыргыз музыка дүйнөсүндө өзгөчө салмактуу орду бар белгилүү этно ырчы Гүлзада Рыскулова эжекебиз. Саламатсызбы? Саламатсыңар. Сиз акыркы жылдары чыгармачылык өргүүдө жүргөндөйсүз. Ооба, сөздөз дароо эле мындай олуттуу баштадыңыз го. Ошондой болду, албетте. Мен балдарым кичинекей болду. Анан азыр бир аз чоңоюп калышты. Бирок ошого карабастан көп эле жактарга барып аттым, ырдап аттым дегендей. Болгону баягы мурдагыдай активдүү иштебедим чындыгында. Анан сиздин ошо буга чейинки чыгарган ырларыңызда, ар бир ырыңызда бир чыгарманын образы, бир тарыхтын деми сезилип турат да. Анан ушул өзгөчөлүктү ыр аркылуу берүүдө сиз кандай даярдыктарды көрөсүз? Ал мындай даярдык көргөндө эле чыга кала турган нерсе эмес да. Анын үчүн өзүң ички дүйнөңөн даярданып келишиң керек экен да. Анан мен ушул кече биз Жолболду Алибаев агайыбыз келди, тосуп алдык, өзгөнүн өрпоздору. Анан ошол агайга баарыбыз калуу тилек айтып атып, бир маанилүү нерсени айтып кеттим да агайгачы. Анда мен кичинекей болчумун. Агайдын ошол Чолпонум, Көк сулуу, жана Жеңи жоктун Көк сулуу, Балам жок деген чыгармаларын аябай эл арасында кеңири жайылып, ошол Жеңи жоктун кандай зор оргуштаган акындык дараметин ошол Жолболду агай аркылуу таанып калдык да. Ошол Жолболду агай өзүнүн обонуна салып ырдап. Анан мен анда кичинекей болчумун. Мен атам аябай ушул дастандарды укчу. Жолболду Алибаевди аябай укчу. Биз күндүр-түндүр укчубуз. Машинеде да, үйдө дагы, радиодон угулуп калса дагы ушундай бирдем менен укчу да. Ошол дастандар кулакка сиңип калыптыр. Бала чагымдан сиңип калыптыр. Ал учурда бул чыгармалардын маанисине түшүнгөн эмесмин. Бирок көрсө баягы үрөөн чачылып калыптыр да. Анан мен азыр ушул биринчи кезекте мындай ойлонуп көрсөм, ушул кичинекейимде атамдын таасири болуптур. Дастандарды жакшы көргөнүмө. Ушул кичинекейимдин кулагына баягы куюла берсе, акыры бир күн ал бир үрөөн өсүп чыгат экен да. Ошол эң башаты ошол жакта. Супер акция. Одон супер хит. 50 гигабайт болгону 230 сомго. Эмнеге ашыкча төлөш керек? Интернет, банк, кызматтар, сатып алуулар жана бонустар. Баары бир Мой О тиркемесинде. Супер хитти азыр кошуп ал. Бир айтып калганыңыз бар экен, ошол окууну бүткөндөн кийин деле мен тескерисинче ырчы болгум келбей, таанымал болгум келбей кетти депчи. Буга эмне себеп болду эле? Мен эми кичинекейимде апам айтат эле да, эмне тилек кылсаңар кичинекейиңерде ошо тилегиңер баары болот. Ошон үчүн жаштын тилегин берет, тилек кылгыла деген да. Анан өзүн мисал кылат эле, мен эмнени тилесем бүт баары келди депчи. Анан апам өзү көп бир туугандуу үй бүлөдө чоңойгон да, көп уулдар, көп алардын баягы күнүмдүк тиричиликтеги жумуштары аябай оор болгон да, суу ташымай, нан жапмай, кир жуумай. Анан апам тилек кылчу экен, бир жалгыз уулга келин болуп барсам экен, иш аз болсо экен деп. Так эле ошондой болгон да, ошондой атам жалгыз уулу болгон, ошентип анан жалгыз баягы келин болуп, ушундай кийин жумушум жеңилдеп калган дейт да.
Анан ошентип апам өзүн мисал кылып атпайбы, тилек кылдым депчи. Анан мен да ошол учурда мен да кичинекейимде тилек кылып койгом, Кудай, мен ырчы болсом экен депчи. Бирок анан кийин музыкалык билим алгандан кийин мен ойлондум. Аябай кыйын экен биринчиден. Сахнага чыгыш оңой эмес экен, татаал экен. Акча болуш керек, таанышың болуш керек. Аны ойлодум. Экинчиден мен кайра белгилүүлүктөн корктум. Белгилүү болгондон корктум, эркиндигим чектелип калат деп андан да корктум. Ошондон кайттым да мемемденчи, каалоомдон. Анан кийин бир турмушка чыктым. Турмушка чыгып, анан турмуштун соккусун да көрдүк, ачуусун да көрдүк, таттуусун да көрдүк дегендей. Анан ойлонуп көрсөм, мен ошол өзүмдүн баягы аябай бактымды ушул чыгармачылыктан көрөт экем да, ушул жактан рахаттанат экем да. Эң чарчабай жасаган жумушум ушул ырдоо, ошол ырчылыкта, чыгармачылыкта изденүү, ушул нерсе экен да, эч качан тажабайт экем да. Анан кайра эле болбой, анан ушул ырчылыктын өрүндө жүрөбүз. Анан бул сахнада өзгөчөлөрдөн өзгөчөлөнүп туруу бир чоң эмгекти талап кылат да, чоң креативдүүлүктү талап кылат. Анан кийин сиз өзүңүздүн ушундай этно стилдеги образыңызды кантип жараттыңыз? Ошол суроону көп беришет негизичи. Аны мынтип бир учурда эле жаралбайт да. Биринчи бул жактан жаралат да чыгарма, көкүрөңдөн жаралат. Кандай маанидеги чыгарманы аткарасын, ырга жараша, кайсыл багытта ырдасам, мен ошол чыгарманы ийине жеткирип аткара алам. Анан эң негизгиси мага кайсыл багытта ырдаган аябай жагат. Мен ошол учурларда аябай патриоттук сезимим күч болгон да. Кээде ыйлайт элем, ушинтип кыргыз болуп калганыма сыймыктанчы, ушунчалык толкунданат элем. Анан ушунчалык изденет элем, кыргыз деген ким депчи. Анан ошол менин сүйүүм, ошол сыймыгым, ошонун баары чыгармачылыгым биригип олтуруп, анан мен ушул образымды жаратты. Албетте ыр жаралат. Ырдан кийин анан кийимдин үстүндө иштейсиң да, кандай кийим жарашат. Мисалы, Курманбек Дастанын алып чыкканда рок, заманбап жанрда, ыр өзү байыркы чыгарма, элдик чыгарма. Калга Акиевдин вариантында. Анан ошону кантип мындай заманбап менен эскини менен жаңаны жалгаганда кандай образ болуш керек эле деп анан эми баягы кыргызча кийинип алсаң, рок стилге дагы өтө жарашпай калышы мүмкүн деп анан кийин мындай заманбап кийинип чыккам да. Анан ошол дастандардагы, ошо тарыхый чыгармалардагы сөздөрдү кантип иштеп чыгасыздар? Бул өзүнчө, мен ушул биринчилерден болуп Курманбек Дастанын иштеп чыктым. Анан иштеп чыкканда бул оңой болгон жок. Анткени бир жылдай ошол сөзү менен иштедим да. Бир жылдай сөздөрүн кантип, кайсыл теманы алып чыксам экен депчи. Биринчи кезекте ошол мындай бир элге дем берген баатырдын мындай жүзүн алып чыккым келди. Негизи мен чыгармаларда, бүт эле дастандарда мындай бизге дем бере турган гана бөлүгүн алып чыкканды жакшы көрөм да. Ошол мага жагат, мындай позитивдүү дух бере турган бөлүмүн алып чыгам. Окуяларды. Анан ошондо карасам эң жалындуу сөздөр ошол жана баатырдын 40 чороосуна кайрылып турган жерлер экен да. Ар бир жигитке, ар бир мырзага мындай мыйзам болуп кала турган сөздөр бар экен да. Анан ошол китептен, Калга Акиевдин варианты боюнча мен ал китепти кайра окудум. Анан дастандарды дагы уктум кайра. Анан ошол китеп менен иштегенде ошол баатырдын ар кайсыл жерде кайрылган жерлери бар да. Кээ бир жерде 3 сап, кээ бир жерде 4 сап, кээ бир жерде 10 сап дегендей. Ошонун баардыгын топтоп бир ошол жигиттерге кайрылып турган жерин бир толук кылып алып чыктым да. Ошондой. Ошонусу менен өзгөчөлөнүп калды. Анда Айкөл Манас деген да. Айкөл Манасты дагы ошондой. Айкөл Манасты Рыспай Исаковдун жардамы менен, Рыспай Исаковтан өтүнгөмүн. Анан бир эми Манаска кол салып мындай бир дитиң менен бир нерсени баштоо деген оңой нерсе эмес го эми. Мен эми манасчы эмесмин. Анан ошондуктан мен манасчылардын батасын алайын деп аларга чай берип, уруксатын сурап, мен мына жүрөгүмдө, мына көкүрөгүмдү тепкилеп атат, ушу ырдагым келип атат, кандай дейсиңер деп анан
ошентип алардын батасын алып анан баштаганбыз ошол Айкөл Манас чыгармасын Шырсыбай Исаковдун жардамы менен. Анан мен өзүм ошол салттык ошол Манастын ыргагына өзүмдүн кайрыктарымды кошуп иштеп чыктым да. Анда дагы Манастын баягы сыпаттаган жерин алып чыктым да. Ошентип сурандым, ошо сыпаттаган жерин мага жөнөтсөңүз сөздөрүн, сиз айтып жүргөн версия боюнча, анан ошону мен алып чыгайын деп ошентип. Анан анын сөзүнө да бир топ убакыт кетти иштегенге. Андан кийин анын аранжировкасын жазганга 1 жылдай убакыт кетти. 2 композитор менен иштедим. Ошентип бир чыгарма үчүн кээде ушундай аябай узак убакытты талап кылат. Анан мен дагы аябай мындай бетим менен түшүп баягы чыгарманы жакшы киришем да. Бирок эми дагы кошумчалап айткым келет. Бул элдик дастандар, элдик баягы биздин түпкүлүгүбүздөгү улуу мурасыбызды сактап келе жаткан ушул ооз-эки чыгармачылыгыбыз бул көөнөргүс мурас экен. Бул эч качан мындай эмеден калбайт экен да. Кайсы учурда деле көөнөрүбүз болуп кайрадан жаңыланып чыга берет экен да. Мен ушул сиз айтып атпайсызбы, өргүдө болуп калыпсыз деп. Бирок өргүдө болгону менен бул чыгармалар менен ошол өргү учурунда да ушул эле чыгармаларды сурай беришет да. Мындай бир жаңы чыгарма жазганга деле мен эме болгон жокмун да. Ушул чыгармалар мектептерге, ушул айылдардагы балдарга, жаштарга, кичинекей балдарга сиңип кеткенине мен абдан кубанычтамын да. Конкурстарда көп ырдалат, мектептерде ар кандай тил майрамында, андай майрамдарда бүт ошол менин ырларым ырдалганы мени чындыгында кубандырат. Бир четинен баягы өзүмдүн максатыма жеттим деп айтсам болот да. Менин максатым, алгачкы максатым ошол эски менен жаңыны жалгаган менен бирдикте ушул биз эми кабылдадык дастандарды, кийинки балдар кабылдабай калышы мүмкүн деп анан ошол заманбап бир кийим кийгизип анан тартуулагандагы жыйынтык чындыгында мени кубандырды да. Сиз ушул ырларыңыз менен мамлекеттик иш-чараларда дагы көп аткарып каласыз. Анан ал жактагы гонорарлар азыраак болуш керек тойлорго караганда. Ооба. Анан сиздин ошол ар бир чыгармаңызды бир жылдап иштеп калат экенсиз. Ага кийилген костюмдар дагы өзүнчө бир арзан эмес. Анан ошол өзүңүздүн чыгармачылыгыңыздан тапкан каражатыңыз өзүңүздүн чыгармачылыгыңызды колдогонго жетеби? Чынын айтканда жетпей калат. Эгерде биз мамлекеттик эле иш-чаралар менен отуруп алсак жетпей калат. Мен мисалы айлык албайм эч жерден. Мен жеке ырчымын. Бирок мамлекеттик иштерге байма-бай катышам. Гонорарлар аз болсо да кантсе да биздин өлкөнү биз колдошубуз керек деп анан барам да. Анан кээ бир учурлар болот, чындыгында чарчап кетесиң баягындай. Кичинекей гонорарга ошончо эмгек кылып, менет кылган эмгегиң бааланбай калганда чындыгында ызаланасың да. Бирок дагы эле болбой эле баягы өзүбүздүн кесибибизди жакшы көрөбүз да. Бара беребиз да. Анан эми элден айланса болот. Эл бизди багып атат, тойлорго барып атабыз, буйруса тойлордон жакшы каражат тапканыбыздын баардыгын ушул чыгармачылыгыбызга жумшайбыз. Анан ушинтип эме кандай десем баланс болот да. Бир жактан аз болсо, бир жактан көбүрөөк болуп, ушинтип анан кандайдыр бир чыгармачылыгыбызда мындай эме болуп келатабыз. Ошол ар бир чыгармаңызда сиз өзүңүздү берилип, өзүңүздүн жүрөгүңүз аркылуу өткөрүп чыгат экен. Азыркы эми ырларыңыздан дагы уктум. Анан азыркы дагы өзүңүздүн айтыңыз менен ошол нерсеге ишендим да. Анан ошол сиздин YouTube каналыңызды көрүп атып, бир сенин колуңдан баардыгы келетпи же өзүңө ишенби, ушундай бир социалдык долбоор катары тартылган бир клип бар экен да. Анан бул ыр өзүңүздүн жашооңузга мындай тиешеси бар. Кандай экен мааниси? Үйдөгү зомбулук көргөн аял, 2 баласы бар. Көпчүлүк учурда айымдар өзүнүн көйгөйү менен өзү калып калат, ажырашкан учурда. Балдары менен калып калат. Мисалы, биздин баштан деле өттү, биз деле ошол жашоону өткөрдүк да. Мен биринчи турмушумда мисалы, атасы мисалы баласынан кабар алган жок таптакыр. Ал көпчүлүк элде, ошо көпчүлүк айымдарда ушундай эле да. Мындай экен да, эркектер аял менен ажырашкандан кийин балдар менен да ажырашып кетет экен да. Бирок баланын күнөөсү жок да. Аял менен жашабасаң, балдарың менен ажырашпашың керек да. Балдар менен катташып, кабарлашып туруш керек экен да. Анан
ошон үчүн мен ойлойм, бул коомдо баягы көп түйшүк аялга түшүп калганда аял жакшылап тарбия бериши да кыйын болот. Аял деген коом деген мамлекетти түзөт. Анан ошол мамлекетти түзгөн биздин урпактар кандай маанайда, кандай көйгөйлөр менен чоңоюп атат. Анан эми бала деген толук мээримди албаса, ал бала өмүр бою өксүк болуп калат экен да. Азыркы учурга чейин деле байланышы жок баласы менен ата баланын ортосунда. Болбоду. Ошол мындай балаңыздын ошондой өксүгүн эмне менен толтура алдыңызчы, кандай? Толтура албайсың. Эчтеке менен толтура албайсың. Ал таарынган бойдон ошондой эле калат. Таарыныч менен калат. Атанын ордун, эненин ордун эчтеке толтурбайт. Өзү гана толтурушу мүмкүн. Эне мисалы атанын ордун баса албайт. Ата эненин ордун баса албайт. Ал ошондой өксүк болуп калат. Ал бала өзү чоңоюп, акылына жетип, анан деп эми ушундай жашоомо ушундай тагдыр буйрулуптур деп эле кабыл алып, ошол боюнча мындай неме болуп кетпесе, ал өмүр бою өксүк болуп калат экен да. Эми үй бүлө жөнүндө сөз баштап калдык. Ошол 4 балаңыз бар. Сиз ырларыңыз менен элдин руханий духун көтөрүп, элдин патриоттук сезимин ойготуп жүрөсүз. Анан үйдө 4 балаңызга кандай энесиз, кандай кожойкесиз? Биринчи баламда мен өзүм бала болдум. Мен көп нерсени түшүнбөдүм, көп кадачылыктарды да кетирдим. Кийинки балдарымда мен 35, 36, 38 жаштарында балалуу болдум. Мен ушунчалык баягы балдарымдын мындай тилин таап, ошолордун бала менен бала болуп, ошолорго аябай жакшы бир эне боло алдым деп ойлойм. Анткени мен балдарымдан дайым сурайм дейм, бардык балдар эле мындай ата энесин жаман дебейт, ошончо дагы мен алардын сырткы жүрүм турумуна эмес, ички жан дүйнөсүнө көбүрөөк көңүл бөлөм. Эмнеден кыжалат болот, эмнеге кубанышат. Анан кийин дайыма көпчүлүк учурларда жанымда алып жүргөнгө аракет кылам. Кайда барбайын, айрыкча маданий бир иш-чаралар болсо, ошол жерден көрүп көзү кансын депчи. Анан ошол жерден көргөн нерсемди балдарым менен чоң адамдай отуруп сүйлөшөм. Анан мага ушул нерсеси жакты, анан бул жери мындай болсо болмок экен деп сүйлөшөм да. Негизи мен жашоомдо болуп аткан, оюма келип аткан нерселердин баардыгын ошо кичинекей балдар менен бөлүшө берем. Мисалы дүкөнгө кирип азык-түлүк алганда делечи, анан мындай нерсе алдык, анан бизге дагы эмне керек эле депчи аларга суроо сала берем да. Анан азыр алар аябай дасыгып калган. Мага айтышат: "Апа, нол түгөмтүр ала келбейсизби? Сүт жок экен, апа, май жок экен" депчи. Баарын билишет да. Баланы кичинесинтпеш керек экен да, кичинекей бул эчтекени түшүнбөйт дебеш керек экен да. Кичинесинен эле чоң адамдай мамиле кылып айта бериш керек. Анан мээримди көп төгүш керек. Дайыма жакшы сөз айтыш керек. Мен жаман сөз айтпайм балдарга. Акылдуумсуң, сен менин арстанымсың, сен менин баатырымсың деп ушинтип эме кылам да, жакшы сөздөрдү айтып башынан көп сылайм. Анан кичинекейинде тили чыга электе эле балам жакшы уктап турдуңбу деп эртең менен айтчумун. Кечинде жакшы жаттыңарбы деп. Анан ошонтип айтат элем, кийин алар тили чыкканда мага айта баштады: "Апа, жакшы уктап турдуңузбу?" депчи. Көрсө биз эмнени балага көрсөтсөк, баладан ошол нерсени алат экенбиз. Кучактап, мээрим төксөк, алар да кийин бизди тартынбай кучактай турган болот. Эгер кучактабай эле биздин ата-энелерибиз бир аз бизди мындай алысыраак тарбиялаган го, мындай өтө эле эркелете бербей. Билбейм анын канчалык пайда, канчалык эмеси бар. Биз мындай даап, кучактап мындай эркелей албайбыз да. Биз ошондой тарбияда өстүк. Бирок апам айтат да, баягы жаш өткөн сайын ошону каалайт экен, балдарың аябай жакын болуп мындай неме болгонду каалайт экен депчи. Мен ойлойм, ошону кичинекейинен үйрөтүш керек, өзүң көрсөтүшүң керек. Анан балдар ошону жасайт экен да. Сон ошол көпчүлүк энелер жанагы балдар кичинекей болуп тентек болгондо оозлорунан жаман сөз чыгып кетет да. Анан кийин кайра айтып калышат го, мен балдарым ушул болуп анан өзүмдү күнөөлүү сезе берем депчи. Анан сиздин бала тарбиялоодогу жакшы ыкмаларыңыз бар экен, анан дагы бөлүшүп кетсеңиз, балким энелер дагы ошол кеңешти колдонушат. Кандай ыкмаларыңыз? Эң маанилүү нерсе, мисалы, бала үйдөгү буюмдардан төмөн болбош керек да.
мисалы бир буюм сынып калса, сен ошон үчүн балаңды зекирип урушпашың керек. Же эми мен балдарым болдум, кичинекейинде кайчылап таштаганда мен кийимдеримди отуруп алып, түнү отуруп алып, бүт баарын кайчы менен кыркып чыгыптыр да. Анан эми ошол буюм үчүн балаңдын жүрөгүн түшүрүп, кичинекей баланы урушуп эме кылбаш керек да. Баягы жаман сөздөрдү айтпаш керек деп ойлойм. Анан дуалдарга чийишти, сүрөттөрдү тартты, краскалады, чаптады ар нерсени. Мен эч мындай эме кылган жокмун. Мындай ошого бөгөт койгон жокмун да. Анан кийин алар баракка сүрөт тарта баштады. Анан барактагы сүрөтүн дуалга чаптай башташты. Анда деле жөн койдум. Эмне үчүн менин баламдан бул дуал артык болуш керек. Сон. Менин баламдан эмне үчүн бул жерге салынган бир килем артык болуш керек. Бул буюм го. Ал буюм бизди каарытат, ал даже бизди өлтүрөт ал буюмдарчы. Ошон үчүн мен ушундай ойлондум дагы, мен балдарым бул буюмдардын астында баягы өзүн жоготпош керек дедим да. Адам. Негизгиси биз адам тарбиялап атабыз. Анан ал көрүш керек, чукулап көрүш керек, сындырып көрүш керек. Анын баарын сындырба десе сындырат. Жөн эле жөн коюш керек да. Мээримге толгон аял мээрим төгө алат экен да балдаргачы. Ошон үчүн мен ойлойм да, ошол жолдоштору, ошо аялдарына жакшы мээрим төгүш керек. Ошондо гана ал балдарына мээрим төгө алат. Анан стрессте жүргөн, депрессияда жүргөн аял эч качан балдарына толук кандуу ошол энергияны бере албай калат да. Анын урпагын, анын тукумун чоңойтуп атат. Биринчи кезекте балдарды ойлонуш керек да. Балдарды ким карап атат? Анын карап аткан адамдын маанайы жакшыбы, жаманбы, ден соолугу жакшыбы, жаманбы, ошого мындай аяр мамиле кылыш керек деп ойлойм да, айымдаргачы. Сон аңдай билген адамга алтын кеңештер айтылды бала тарбиясы боюнча. Бир учурларда ошол өзүмө сырдашканга кыздуу болгум келет деп айтканыңыз бар экен. Бул кыздуу болуу энелик сезими дагы деле барбы? Албетте, калуу болот, бирок эми азыр чындыгында көңүлүм калыптыр, чындыгында 3 баланы баягы катар төрөп мен чарчап кетем. Өзүм эле сырдашып турат окшойн азырынча. Анан кийин кыздуу неберели болуп каласыз. Балким. Мындай каласа. Ошол акыркы сиздин Инстаграмга киргизген видеоңуз фонограмма боюнча мындай көп көрүү топтоп көп талкууланып жатыптыр, ооба. Анан кийин ошол фонограмма маселеси келгенде эле көпчүлүгү ошол аппаратура жакшы эмес деген бир шылтоо айтышат, же балким билбейм, чындык балким ушундайдыр. Анан сиз айтсаңыз, бул фонограммада аппаратура көйгөйбү же бул ырчынын жоопкерчилигиби? Эми ар бир ырчынын өзүнүн тандоосу. Мен ага эчтеке дей албаймын. Анан бирок эми мен жана айтып өтпөдүмбү, менде аябай тажрыйба мол. Мисалы чет өлкөгө чыкканда бир да жолу фонограмма менен ырдаган эмесмин мен. Өзүмдүн концертимди деле биякта бергенде мен фонограмма менен берген эмесмин. 2,5 сааттык концертте өзүм жалгыз, минусовкадагы колдонулган эмес, жандуу аспаптар менен коштоосунда ойнолуп, ошол концертимди бергем да. Эми жүзүң жарык болот биринчиден. Анан эми фонограммасыз өз үнүң менен ырдаганда гана элдин жүрөгүн багындыра аласың. Анан жана аппаратура жакшы болбой калат, тиги бу дегенге мен албетте кошулам. Бизде ушул үн режиссерлору жетишсиз. Жакшы аппаратура болушу мүмкүн, бирок ал аппаратуранын тили таппаса бекер да. Акыркы чыгармаңыз бул "Мен баратам кайда" аталышында экен. Анан кийин бул чыгарма бул сиздин учурдагы жан дүйнөңүздөгү реалдуулук десек болобу? Учурдагы эмес, мен ал нерседен өттүм. Чындыгында ошондой учур болду. Мен аябай катуу мындай стресске, депрессияга кабылдым. Күлүп жүргөндүн баары эле, жылмайып жүргөндүн баары эле сон деп ойлобош керек да. Эми элге чыкканда эмне көйгөйүңдү бирөөгө айтмак белең. Анан кичинекей балдар менен үй-бүлөлүк ар кандай жагдайларда чындыгында ушундай абал болот экен. Сен өзүң эле калып каласың да. Баары эле сени жардам берип аткандай, бирок ошол эле учурда сен өзүң эле калып каласың да, өзүң менен өзүңдү издейсиң да. Же өзүңдөн качасың да, кабыл алгың келбей, ошол учурдучу. Өзүңдү же кабыл алгың келбейчи. Анан ошондой учурда бир
менин өзүм тажрыйбаман өтү да. Ошондой учур болуп калса кимдир бирөөңүздөрдө бир гана жаратканга таяныш керек да. Кудай дейбизби, Алла Таала дейбизби? Бир жаратканга таяныш керек да. Аны менен сырдашыш керек. Ага болгон ошол көйгөйүңдү айтышың керек. Башкалардан күтпөй эле коюш керек да. Бирөөгө айтсаң, мисалы, сени алсыз деп кабыл алат. Же ошол алсыздыгыңдан пайдаланып сага кайра экинчи сокку болушу мүмкүн. Башкалар менен бөлүшсөңчү. Анан кийин кээде жолдошуңа деле түшүндүрө албай каласың, ал айтышы мүмкүн, баары эле жакшы го, эмне болуп атасың депчи. Сага эмне жетпейт депчи. Анан өзүң түшүнбөйсүң эмне болуп атканын. Ушундай кырдаал болот. Анан ошол учурдан мен аябай мындай бир аябай ийгиликтүү башка Гүлзада болуп жаралдым десем болот да. Психологторго да баргым келген жок, башкага да баргым келген жок. Болгону өзүм менен өзүм жан дүйнөмдү, денемди тыңшап аябай иштедим да. Кайсыл жерде менин мындай немем бар депчи, арманым бар деп. Анан мындай жан дүйнөмдү тыңшасам, ичимде бир кичинекей Гүлзада ыйлай берет да, ыйлай берет. Бүт нерсени баягы бала чагымдан баштап бардык нерсемди ошол көз алдымдан алып өткөрдүм да. Ал Гүлзаданы мен жарым жылда чоңойттум да. Кайрадан чоңойттум да. Өзүмө өзүм трансформация кылдым. Кайрадан чоңойтуп, кайрадан иштеп, ал Гүлзада менен кайрадан сүйлөшүп, аны биринчи аяп, сылап, кабыл алып, андан кийин кайра өстүрүп, анан азыр мен Кудайга шүгүр ушундай жакшы бир эмеге келдим. Мына ар кандай акыркы бир ой пикирлеримди эмне үчүн мен ачык айтып баштадым. Анткени мен ар кандай комментарийлер келиши мүмкүн, оң же тескери. Ошолорго даяр болдум да. Даяр болдум. Чындыгында мага эч кандай таасир эткен жок да. Баягы хейтерлердин пикирлери деле. Мен болгону баягы бир элге бир кызыктуу болсун деп кайра хейтерлердин мисал жазгандарын кайра алып чыгып коюп аттым да. Мисалы, эмне мынча капкарасың дегендеринчи. Мен ага эчтеке деле болгон жокмун, териккен деле жокмун. Мен бул теримди аябай жакшы көрөм да, чын-чынына келгендечи. Мага жагат. Кайра жаралсам деле ушундай кара тор болуп жаралмакмын. Ак терини тандамак эмес, мүмкүнчүлүк берсе да. Анан ошондо элдер аябай мага ушундай учурдан пайдаланып ыраазычылыгын билдирем. Мени колдоп, жок, Гүлзада, сен сулуусуң, сен кара болсоң деле сенин акчаң бар деп тамашалашырчы, мисалы. Ошонткендери мен чындыгында мындай конот экенсиң баягы эме экен да, мындай. Өзүңдүн өң түсүңө өзүң сырттан карап, күлүп, тамашалап караганды мен аябай жакшы кабылдадым да, мындай. Өзүмдү аябай жакшы эме болуптум да, эч мындай жан дүйнөмдө эч кандай капачылык жок. Бирок адамдар мындай кээ бир ошол адамдарга аябай катуу тийиптир да. Неге антип айтасыңар Гүлзаданы деп мен талабымы катуу талашкан. Чоң рахмат айтам, бирок ошондойлор да болду да. Анан ай деп калдым да. Бирок биздин эмеде ушуну байкап жүрөм да. Биздин коомчулукта ушундай сырткы келбетин аябай айта беришет да. Эмнеге семиз, эмнеге арык, эмнеге аппак, эмнеге капкара, эмнеге узун, эмнеге кыска депчи. Менимче бул эң чоң маданиятсыздык деп ойлойм. Биринчиден мындай адам катары айтканда. Экинчиден бул Кудайга таптакыр жакпаган нерсе да. Сени Кудай өзү жаратты, эмне мисалы териңи кара кылып, эмне териңди тескери сыйрып алышың керек, эмне кыласың? Же болбосо боюң кичине болсо эмне өлүп алыш керек, мисалы. Өң серт болсо эмне кылышың керек, жашабай коюш керек. Же бул дүйнө жалаң сулуулар үчүн же эмне боюзун аппактар үчүн бекен, мисалы да. Ошон үчүн мен ойлойм, билбейм, бул баягы кичинекей балдарда болот го, мисалы, сен мындайсың деген. Ошондой бир өспөгөн адамдын позициясы деп ойлойм да, ушинтип сын таккандычы. Мен өзүм убактымды кетирип, аны ойлонбойм деле. Анан ошону тамашалап айттым да, менден деле кара кыздарды кабыл алып атабызго, жакшы көрүп эле, сүйүп эле деп. Мисалы, Люсини кандай кабыл алдык, жакшы көрүп, баарыбыз мынча татынакай ширин кыз депчи.
деп анан тамаша иретинде айтып чыкканым да. Ошол катталуучуларыма аябай ушунча чоң сүйүүсү бар экен, мен билбептирмин чындыгында. Өтө ыраазы болдум. Жакшы. Бул сөзүңүздүн ортосунда айтып кеттиңиз, ошол ичимдеги эле кичинекей Гүлзада ыйлай берди депчи, ал ошол кичинекей Гүлзаданын ыйынын себеби эмнеде экен, билдиңизби? Бул эме экен да, адам өспөгөндүк экен да. Адам өсүш керек экен да, жетилиш керек экен да. Көп нерсеге толуш керек экен адамчы. Адам толгондон кийин да бир эмеге тарынбай да калат экен. Талап да кылбай калат экен. Кемсинбей калат экен. Бирөөнүн сын пикирин деле мындай калыс карап калат экен. Туура болсо туура жагына, туура эмес болсо туура эмес жагына. Анан мындай термелбей калат экен да. Ошондой экен. Ал өсүп жетилүү үчүн ошо кичинекей Гүлзада ыйлап тур да. Ошол кандай суроо берсем туура болот? Ошол кандай ыкмаларды колдонуп өсүп жетилдиңиз? Эми айтсам, кандай десем. Психологдорду уккан учурларым болду. Бирок ал деле өтө жардам бере албайт экен. Ыкмалар эме өзүнөн өзү келди. Мен аны эми аябай узак сөз да. Ал мен бир күн отуруп эле мынтип өзүм тыңшап эле ушун болуп калды деп айта албайм да. Бир эшигин жапсаң, бир эшигиң ачылат да. Бул жан дүйнө деген бул өзүнчө бир алам да. Мына биз жашап атабыз, сырткы айлана чөйрөнү байкайбыз, көрөбүз, бирок эч качан өзүбүздү байкабайбыз, көрбөйбүз да. Биз сыртка суктанабыз, бирок эч качан өзүбүздүн жакшы жагыбызга суктанганды билбейбиз. Сырттагыларды критикалайбыз, бирок эч качан өзүбүздүн ичибиздеги өзүбүз өсө турган ошол Гүлзаданы критикалай албайт экенбиз да. Ушундай экен да. Анан ошонун баарын түшүндүм да менчи. Бардыгын өзүбүздөн табат экенбиз. Биз күлсөк, баары күлөт экен. Биз ыйласак, баарына кыйын болот экен, мисалчы. Сенин жан дүйнөңдө болуп аткан буркан шаркандан эч ким куткара албайт сени, өзүңдөн башка. Өзүң гана жетилишиң керек экен да. Анан эми ал өзүнчө мындай менде өзүмдө мындай индивидуалдуу бир метод пайда болду. Эми ал өзүнчө мындай узак сөз да. Кандай сөздөрүңүз калды? Балки мен сурабай калгандырмын. Ошондой болсо. Эми мен учурдан пайдаланып ушул угармандарыма айтат элем да, өзүңүздөргө үңүлүңүздөр. Өзүбүздүн бир жана айтып өтпөдүмбү, биз денебизди тыңшабайт экенбиз, дене баарын айтып турат. Өзүбүздүн жан дүйнөбүздү тыңшабайт экенбиз да. Баарынан өзүбүз маанилүү экенибизди унутуп калат экенбиз. Өзүбүздө баардык нерсе ички дүйнөбүздө, баарына да ички дүйнөбүздө чоң өзгөрүү болсо, биз сырткы дүйнөдө да ошондой өзгөрүү болот экен да. Ошону айткым келет. Баарыңыздарга жан дүйнөңүздөргө тынчтык каалайм. Жүрөгүңүздөрдө кубанч каалайм. Кандай үмүт тилектериңиз болсо, ошолорго чоң зор ишеним жана ошол каалоолоруңар баары орундалышына тилектешмин. Рахмат, бар болуңуз. Сонун кызыктуу маек куруп бердиңиз. Сизге келгениңиз үчүн дагы убакыт бөлгөнүңүз үчүн сизге терең ыраазычылык билдиребиз. Бар болуңуз. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздер Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Гүлзада Рыскулова эжекебиз менен болгон маекти көрдүңүздөр. Кийинки чыгарылыштан көрүшкөнчө аман туруңуздар.